Muzika 5 класс 4 çeyrektin 2 sabağı. Сабакты даярдаган Жалал Абад облусунун Ноке районуна караштуу номер 1 Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинин информатика жана музыка мугалими Курманбек Исманов. Сабактын темасы Сагынбай Урузбаков улуу манасчы. Сабактын максаты. Бүгүнкү сабакта биз силер менен кыргыздын улуу дастандары жана дастанчылары жөнүндө окуп үйрөнөбүз. Манас эпосунан үзүндү жаттайбыз. Улуу манасчы Сагынбай Урузбаковдун өмүрү жана чыгармачылыгы менен таанышабыз. Улуу дастандар. Дастан элдин жашоо турмушун, тарыхын чагылдырган музыкалык жанрдын бир түрү. Ал эми дастанчылар комуздун коштоосунда аткарган төкмө акындар жана аткаруучулар. Кыргыз элинин улуу дастандарына Манас, Семетей, Сейтек деген 3 бөлүмдөн турган эпостор кирет. Манас эпосу кыргыз элинин улуу баатырдык эпосу жана дүйнө жүзүндөгү эң чоң поэма. Манас эпосу кыргыз элинин басып өткөн тарыхый жолун чагылдырган эпикалык чыгарма. Эпоста элдик арман, кошок, угузуу, жар чакыруу, керес, санат насыят, макал лакап жана башка жанрлар бар. Манас эпосунда кыргыз элинин үрп-адаты, каада салты, чарбасы, жоокерлик турмушу кеңири чагылдырылган. Эпоста аялдардын образдары да жакшы ачылып берилген. Алардын ичинде Канекей алдыңкы орунда турат. Канекей өз эли үчүн ар кандай жоготууларга даяр, акылман, көрөгөч, мыкты эне, колунан көрү төгүлгөн уус аял болгон. Семетей эпосунда Семетей баатырдын ата мекенге болгон сүйүүсү, мекенчилдиги баяндалат. Мисалы, өз мекенинен четте жүргөнүнө күйүп-бышып, чет элдик баскынчылар менен күрөшөт жана өз мекенин саткан чыккынчылар менен катуу кармашат. Ал эми акыркы бөлүгү Сейтек эпосу. Эпостун башкы каарманы Сейтек. Ал баскынчылардан өз элин коргогон жана адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн тайманбас баатыр катары берилген. Улуу дастандарды жомокчулар, дастанчылар, айтуучулар, манасчылар улап, байытып сактап келишкен. Кыргыз элинде улуу дастанчылар Молдобасан Мусулманкулов, Саякбай Каралаев, Сагынбай Орозбаков жана башкалар. Уламыш боюнча Манасты биринчи баштап айткан адам 40 чоронун бири Ырчы Уул. Ырчы Уул чоң ырчы катары элдер көп чогулган жыйындарда, тойлордо жарчылык милдетти аткарган. Белгилүү манасчылар Жусуп Мамай, Уркаш Мамбеталиев, Таланталы Бакчиев жана Рыспай Исаковдор. Манас айтуучу бир эле учурда өзүн обончу, аткаруучу, айтуучу, артист катары көрсөтөт. Ошондон улам манасчы жалгыз актёрдун театры деп аталып калган. Ал эми Кыргызстанда эң кичинекей манасчы бул Үмөт Дөөлөтов. Азыр ал 12 жашта. Улуу манасчы Сагынбай Орозбак уулу. Ал 1867 жылы Ысык көлдүн Кабырга айылында туулган. Манас айтууга 15 жашынан кызыга баштаган. Манас айтууну Сагынбайга түш аркылуу аян берсе, манасчы Тыныбектен да көп нерсени үйрөнүп,
манас айта баштаган. Сагынбайдын манасчылык өнөрүн Токтогул Сатылганов, Молдобасан Мусулманкулов жана Чыңгыз Айтматовдор эң жогору баалашкан. Сагынбайдын манасын өзгөчөлүгү анын өз мезгилиндеги улуу манасчылардын дээрлик бардыгын угуп көрүп, алардан сабак алып, улуу манасчылардан алгандарын өзүнүн чыгармачылык шыгы менен кайрадан иштеп чыгып, байыркы элдик поэзиянын мыкты үлгүлөрүн бизге жеткире алган. Сагынбайдын манасын дагы бир баалуулугу кыргыз элинин өткөндөгү көз караштарын, түшүнүктөрүн, үрп-адатын, турмуш абалын кеңири сүрөттөгөн. Ошондой эле анын манасчылык өнөрүнө таң калып, казак ырчылар Олия ырчы деп аташкан. Кыргыз элинде Сагынбай Орозбаковдун айтуусунда манас эпосунун өзүнчө бир варианты сакталуу. Аяш көтөрүп өзгө чара жок, көк жалдардан айрылып көңүлсүз калган бейбаксын, жөгөт чоктугунун эркек бала жогу. Балдар, эми бүгүнкү сабакты жыйынтыктайлы. Бүгүн биз силер менен кыргыз элинин улуу дастандары жана аны айтуучулар менен тааныштык. Мындан сырткары улуу манасчы Сагынбай Орозбаковдун өмүрү жана чыгармачылык жолу менен тааныштык. Эми үй тапшырма берейин. Үйгө тапшырма манас эпосунан үзүндү жаттоо. Чектөө жок. Өзүңөр каалашыңарча жаттап айтып бересиңер. Мындан сырткары улуу дастанчылар, улуу дастандар жана манасчылар жөнүндө мага айтып бересиңер. Улуу манасчы Сагынбай Орозбаковдун өмүрү жана чыгармачылыгы жөнүндө таанышасыңар. Бул тапшырмалардын баары биздин 5-класстын музыка окуу китебинде бар. Ошол китептен карап даярданасыңар. Ал эми үйгө берилүүчү тапшырмаларды суроолорду мен WhatsApp группага өзүнчө жазып жиберем. Анда эмесе биздин бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.